операция алып, мен өтімді алдырғам. Менде өт жоқ. Негізінен өт деген қайсы жақтан келет, қайсы жақтан қалыптанып келет деген сұрағы жөперейлі. Бордың ішінде түтікчелер бар, өт түтікчелері. Ошыл менен ағып келет дағы өт баштықчаға құйышады. Анан кейін біздің оны келешегізге келіп құйып, біздің тамағашымызды переваривание кылганга жардам берет. Операция учурунда жалгыз гана өт баштыкчасын алышат дагы, ал эми өт түтүкчөлөрү бордун ичинде болгон, алар өт бөлүп чыгарууну уланта беришет. Ал эми ошонун үчүн 12 эл чейге тигилип коёт. Демек, операция кылганда бир гана өт баштыкчасы алынат дагы, калган өт түтүкчөлөрү бар болгондуктан өт бөлүнүп чыгат 12 эл чейге жана тамак сиңирүү процессине чоң жардам берет. Ошондуктан сиз эмне кылышыңыз керек, эгер сизде операция болсо? А дегенде эрте менен туруп жылуу суу бир стакан ичип койсоңуздар сизге чоң жардам болот. Себеп дегенде ошол жерде болгон өт түтүкчөлөрү мындай жайылып жылуу суу ичкенде 12 эл чейге бөлүп чыгарышы кичине оңой болот да. Ошондуктан сиз тамак ичкенде дагы сиздин тамак сиңирүүңүз жакшырып болуп баштайт. Ошондуктан жылуу суу бул сизге пайда жана жардам болуп эсептелинет.